Коронавирус учурунда саякат кемелери токтотулуп карантинге алынган. Көптөгөн өлкөлөр өз жарандарын чыгарып кетишкен. Бирок кызматкерлер карантин учурунда кемелерде кала берген. Биз Англиянын жээгинде токтотулуп турган Marella Discovery аттуу лайнердин кызматкери Бабалиева Ай Салкын менен байланышып, карантин маалындагы кеменин ичиндеги жашоо тууралуу сурадык. Ай Салкын, сиздерге карантин учурунда жээкке чыгууга болобу? Жээкке каршы карантин учурунда биз кызматкерлерге жээкке чыгууга болбойт. Анткени бул жерде бир риск бар. Ошондуктан лайнер жээкке келет, бирок бизди кабиналарда отурушубуз керек жана атайын бир эрежелерди сакташыбыз керек. Анда жээкти сагынып калсаңар керек. Сиз иштеген жана башка кемелерде дагы кыргызстандыктар иштейби? Ооба, кыргызстандыктар ал аябай көп. Азыркы учурда өзгөчө жаштар. Мисалы биздин Marella Discovery 1 кораблинда 20 тегерегинде кыргыздар бар. Андан тышкары дагы азыр Саутгемптон портунда көптөгөн корабльдар токтоп турат. Ал жакта дагы кыргыздар бар жана алар менен биз байланышып турабыз. Силер Кыргызстанга кайтып баруу аракетин көрүп жатасыздарбы? Албетте көрүп жатабыз. Биз мына кечээ күнү 100-чү күн болду. Биз жерге чыга элекпиз, ар дайым суудабыз, изоляцияда. Анан Кыргызстанга кетүү аракетин кылып жатабыз, элчилик менен байланыштабыз. Кыргызстан деңиз өлкөсү эмес. Ошентсе да эл аралык саякат кемелеринде көптөгөн кыргызстандыктар бар экен. Тоолуу өлкөдөн болуп туруп, деңиз кемелеринде кантип иштеп калдыңар? Эми биринчиден бул жаштардын өзүнүн максатына жараша болуш керек. Бишкекте жүргөндө башка өлкөнү көргүм келет. Ошо менен бирге дагы материалдык жактан бир аз каражат топтогум келет. Анан кийин интернетте көптөгөн маалыматтарды алып, корабль жөнүндө маалыматтарды алганбыз. Ошондуктан Кыргызстанда, Украинада көптөгөн агентстволор бар. Ал жакка атайын бир собеседованияны өтүп, анан кийин англисчени үйрөнүп, анан кийин келип калганбыз. Албетте тоолуу жерден келгендиктен биринчи убактарда кыйын болду. Чындыгында эле. Бирок адам баарына көнөт экен, көнүп кеттик. Эл аралык кемелерде иштөө үчүн кандай шарттарды аткарыш керек? Эң биринчиден англис тили билиш керек, жакшы бир деңгээлде билиш керек. Андан кийин ден соолук жакшы болуш керек. Атайын бир Украинадагы больницалардан биз өткөнбүз текшерүүлөрдү. Андан кийин үчүнчүсү тажрыйба болуш керек, башка өлкөдө иштеген же болбосо окуган атайын бир тажрыйба. Ошондой эле 18 жаштан өйдө болуш керек жаш.